Арыбаңыздар, туугандар, жалпы Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Оштогу мал базардабыз. Жылкылар тарапка өттүк. Күнгө карай 21 август 2022 жыл. Мынау кулундардын, тайлардын, байталдардын, бээлердин, асыйлардын бааларын бир катар чагылдырып көрсөтүп беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мынау экөөнүн баштай берейинчи, а? Экөөнүн баштай берейинчи. Таксыр, канчадан деп атасыз буларды? Бакысы 90, мал 80. Ал чоңу 90 экен, жанында турганы 80 миң экен. Канчаны канча төлөп беришти булар? Мына төрттөр, наркы үчтү да. А, бул 90 миң дегени үчтү бериптир. А 80 миң дегени төрттү бериптир булар. Жакшы элеби, ич пичинде бирдеке барбы? Кысырбы же? Ичинде азыр билбейбиз да, үйүргө коюлган да. Бирок коюлган. Жакшы эле береби тукумду? Номерди айтасызбы? Чындай. Номерди айтасызбы? Номерди айтып коюң. 554. 0554 менен, туугандар. 05. 05. 57. 57. 52. 52ге чалсаңыздар, мына ушул апапакай бээлерге түшөт экенсиздер. Жошу. Дагы 205 миң. Барбы? Чоң ат коюлган. 205 миң сомдук чоң ат коюлуптур экөөнө теңчи. Эгер керек болсо, мына ушулар аталган номерге чалыңыздар. Мунун баасы 80 миң, а мунун баасы 90 миң сом экен. 90 миң сомдугу үчтү тууптур, 80 миңдиги төрттү тууптур, туугандар. Сүйлөшөсүздөр. Соодаңыз берсин, ака. Кулунду канча деп атат экен эми укам? Укам, баасы канча экен? Мунун баасы 35 миң экен. Айлантып коеюн. 5 миң. А, сатылдыбы, а? Сатылдыбы, аба? Сатылыптыр. Таксыр, сатылдыбы? 52ге? Кетти, а, жаным. Зор экен. 52 миңге мына сатылды, кетти. 52 миңге сатылыптыр. Караны канча жатат экен, ака? Ака, баасын канча жатасыз? 29. Жакшынакай нерсе го, чырайлы. 29 миң экен, мына казы качкач? Ата, чалдыңызбы? Башка бар экен. 29 миң кеми бар экен. Не дейсиз? Сөзүңүздөр болот экен. Айдын баасы ушундай. Баасын канча жатасыз, ака? 40 миң деп атат. 40 миң. Кайсы жактыкы? Карасунуку. Кеми барбы? Бар кеми. Канчага берип эдиңиз? 35ке берип эдим. Болду, ака. Соодаңыз берсин. 40 миң кеми бар, 35ке берип эдим дейт, туугандар. Кара сунук экен. Кандай саба? Тынчпы? Сынчы экениңиз сырттан эле билинет го. Кантип атасыз? Канча атасыз муну? 42 миң. Канчага берип эдиңиз? 38. Болду. Соодаңыз берсин. Мынау сиздер көрүп турган абамдын тайы, туугандар, 42 миң сом экен, 38 миң сомго бербептир ушунучу. Аркы беркисини кыркып, иреттеп, порядкалап, жакшынакай кылып алып чыгып турган. 38 миңге бербептир, 42 миң кеми бар экен. Кичине калыптыр, кудай кааласачы. Тайлар соода болуп атат окшойт, а? Тайлар соода болуп атат экен. Тек, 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 тек. Канчада атасыз, ака? 50 кеми бар. 50 миң кеми бар. Эркекпи? Эркек. 50 миң кеми бар экен. Мына соода кандай болуп атат? Канча берип койду, аба? Кайсысына? Экөөнү? Болду. Мына ал экөөнү, экөө тең эркек экен, туугандар, 44 миңден берип атат, бербей атат. Соода ушундай болуп атат. Кичине кошсоң берем деп атат. 44 миңден экөөнү берип атат. Мунун баасы 40, мунун баасы 50 миң сом экен, 42 миң сомго бербептир бул дагы. Алар ушундай экен. Аба, канча деп атасыз? Уулум 80 деп атам. Охо. Мына уулум. А? 80 миң сом. Канчага бербедиңиз? 70ке. 70ке бербедиңиз. Мингиби? Үйрөтүлгөнбү? Тай, туугандар. Минги үйрөтүлүптүр. 80 миң сом экен, 70ке бербептир. Баа ушундай экен. Абам канчадан деп атат экен өзү? 75-те. Аба, канча деп атасыз? 75 деп. 75 000. Канчага бербедиңиз? 63-кө берген. Болду. Соодаңыз берсин. Эркек экен, туугандар. 75 000 кеми бар экен, 63-кө бербептир абамчы. Ай, жакшы экен. Эл айлантып коеюн. Дыйканчылык экен да бул жагычы. Көрүң, таксыр. Аба, кандайсыз? Канчадан деп атасыз буларды? Ар кандай? 70-тиги бар, 60-тыгы бар. Охо, үйдө барбы дагы мал? Жайлоодо. Жайлоодобу? Мына чоңуну канча деп атасыз? 70. 70 000. Чоңунун баасы 70 000 экен, туугандар. Ар кандай бар экен? 50 000, 60 000, 70 000. Караны канчага бербедиңиз? Калган 50-ге. Караны болсо 50 000-ге бербедим дейт. Ар бирине детально токтолуп атам, туугандар. Жайлоодон түшкөнү билинип эле турат. Жылкы базар кыймылдап калыптыр. 50 000-ге бербептир муну. Чоңуну болсо 70 000 кеми бар деди, уктуңуздар. Муну канча дейсиз, таксыр? Баасы канча экен? Сиздердики эмеспи? 80 80 кеми бар деп. 80 000 кеми бар деп атат экен. Эркек экен, туугандар. Туура эле айттымбы? 80 000 кеми бар. Канчага сатылды, Арыс ака? Канчага сатылыптыр, акалар? 65 000 сомго мына сиздер көрүп турган тай сатылыптыр. Кетти. Ноктулар. А, байталбы? Түштү байтал. Бышты байтал экен. 65 000 сомго сатылыптыр. Э, ака, Жылкылар. менен мунун айырма ону баккан калып атат экен. Канчада да сала? 80. 80. Жылкылар, э. Дагы бир бышты байтал, туугандар. 80 000 экен. Жакшы экен. Мыналар, Баккан калып атат. мыналарды сурайлычы. Ооба, бир ай байлайт экен. Мына бээлерди карасаңыздар. Кулуну менен экен мына алчы. А, жаныңан ичинде бар окшойт дагы, а? Ака? Жокпу? Канчада атасыз мына эне баланы? 120 000 сом. Канчага бербедиңиз? Мынау сыны жакшы экен кулунун. 120 000 кеми бар. Номерди айтасызбы? Номерин? Айтпайсызбы? Кысыр экен. 120 000 сом. Эне бала мына алчы. Номерди айтасызбы десем айтпады, туугандар. Бул ошондой экен. Мына. Кулуну сонун экен. 120 000 сом. Муну канча деп атасың, укам? А, бул 80 000 экен. Таксыр, канча деп атасыз? 90 кеми жок. 90 кеми жок. Канчанчы баласы мынау? Evet. Мында экен. 90 000 кеми жок экен. Эне бала. Апарып багасыңар. Жылкы базар ушундай экен, туугандар. Ыраазы болуңуздар. Мен жыйынтыктайм. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздер Эл Кабар каналын көрдүңүздөр. Биз Оштогу мал базардагы жылкыларды көрсөттүк. Ака, кандайсыз? Мен өтүп кеттим го сизге келбей элечи. Канча деп атасыз? 70 кем бар. Канчага бербедиңиз? Я ар кыл эле сурады. Эркекпи? Байтал. А, байталбы? Байтал экен. 70 000. Кем бар. Кеми бар. Номерди айтасызбы? Айтпайсызбы? Майли, сатып кетип калың, а? Бул да байтал экен. Бугачы 70 000 кеми бар. Басын көрүп атасыздар. Абам канча дейт экен, абам? Канча деп атасыз, аба? 70 000 деп атабыз. Казы кашка экен, а? Эркек. Эркек. 70 000 кеми бар. Айдар ушундай. Тайларды канчадан деп атат экен, а, абам? Эл кабардан көрөсөк, а? Сал шогуракпы дейм, аба, а? Канчадан деп атасыз? Болду. 50 000 кеми бар экен. Абам колго тийишин айтыптыр. 50 000ден кеми бар экен. А мунусу байтал экен. Кулас экен. Туугандар, жыйынтыктайм. Аман болуңуздар. Бүгүн чыгат ака. Бүгүн чыгат. О, чоң. Таксыр канча болду? 102 000 болду. Мына кет. 102 000ге сатылды мына. Кеттик эми, жүрүңүздөр. Мунун баасы канча экен, ука? 5000 болду. Эшектин баасы 5000 экен. Жүрүңүздөр, туугандар. Жыйынтыктайм. Жылкы базарды көрдүңүздөр. Биз менен чогуу отуруңуздар. Кызматыңыздардабыз, иншалла. Мына жерден реальный бааларды көрсөтөлү.